Assalomu alaykum ardaqtu Tezqavar kanalının körüçüləri. Sağ salamat jürəsizlər bi? Bugün biz Jalalabad şəhərində işləyib atamız. Jalalabaddagı Qırğızstan jaŋı qonuşunan aylına satıla turğan üy bar eken, oşonu körsətəbiz. Hazır ıntımaq aylanpasından Tayqaraev tarapqa jürüp keldik. Tayqaraevtin gire berişindegi darbazanın aldında turabız. Bu darbazadan sizler bul jaqqa kirbey turup kanalды boylup sol tarapka burulastardagı tüz ıldıyga tüşösüdür. Tuğandar kanaldın boyundagı mına ушул şagal töşölгөн köçө менен түп түз ıldıyga tüşüp келеbердик. Bul köçödön kanaldın boyundagı. Bul jaqqa sol tarapka köçөлөр кирип кетет экен. Ушулардын эң акыркысына келип mına ул жерден sol tarapka burulat экенсиздер. Birinci üy, anan ikinci üy satığa koyulup çatat. Hazır men uşul üydü sizlerge kirip körsötüp bermekçimin tuğandar. Bu jerge jaŋı üyler kurulgan, elder jaşap atat. Eñ akırkı köçö. Mına ul jerge kelip köçö negizi toktoyt. Nar jağı çoŋ say. Jürüngüzler, kirip körüp çıkalı. Sizler alıstabay turuŋuzlar, eske sala turgan bolsun. Bul satıla turgan üydü, üydün ээси özü alısta, kıştoodo, çarbada bolgonduktan bul jerdegi jakın tuğanı же кошунасы чыгып мен тосуп алды, өзү көрсөтүп берет экен азыр. Мен алды менен саламдашып туруп, анан жумушту баштай берем туугандар. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам. Ака жаксызбы? Жакшы, өзүңөр жаксыңар. Иштериңиз болуп атабы? Рахмат, жакшы. Денсаулык жакшыбы? Жакшы. Так, үйдүн ээси ким болот сизге? Үйдүн ээси менин тууганым болот. Тууганыңыз. А өзүңүз ушул жерде жашайсызбы? Мен ушул жерде 3-4 жылдан бери жашайм. Биягында. Бул менин үйүм. А, жакшы, машалла. Кошуна тууган экен да сизге? Ооба. Çegaranı aytıñçı. Çegara bul jerde jetsoydik. Mına jerden mi? Mal jerden. Ha, uşul tumbadan biyağı darbazanlar çekesine çeyin mi? Je bul üyde koşulabı? Jok, oşo darbaza tügönüşü. Aa, jakşı. Köçö tarabı peska blok menen tosulup tur tuğandar. Anan darbazasın jaŋı koyuptur, e? Oba. Ha, jakşı eken. Üydün kırışası tınike menen jaulıptır. Bışık kış menen kurulgan seismopoist kolonnaları bar eken. Terezeleri plastik eken tuğandar. Emi jürüñüzdör. Азыр кирип сиздер менен чогуу бул үйдү көрүп чыгалы. А бул жол болсо дагы 70 метр бары тетиги жерден токтойт экен, а? Же нары бурулуп, нар жагынан айланып, бурулуп о шарга немеге жолго чыгып кетет. А, жакшы. Нар жагынан дагы айланып чыгып кетсе болот экен, а? Жакшы. Так, каяктан киребиз? Бул дарбаза ачылабы? Ушул жерден киресиздер. Так, мына жерден ачып секин кирип кетет экенбиз, а? Бисмиллахир рахманир рахим. Так, жер канча сотук? Жер 7 сотук. 7 сотук. 7 сотук болсо узун туурасы канча канча болуп калды экен? 20га 35. А, 20га 35. Бүт айланасы тосулуптур да, а? Ооба. Мына коргондун дубалынын фундаменти да жакшы болуптур. Песка блок менен тосуп чыгыптыр. Үй эми бышык кыштан курулуптур. Бул проект менен курдуп экен муну. Ооба, бардык шарты бар. Эгерде алган адам иштериндегилерин, бөлмөлөрүн бүтүрүп алса деген, алса жакшы болот. Жакшы болот. Проектиси бар. Жакшы. Биз үйдүн астанасына келип калдык. Мына ал тепкичтен эки жактан көтөрүлүп чыгат экенбиз. Кырышасы, үйдүн кырышасы менен кошулуп жабылыптыр үйдүн астанасыныкы. Биз азыр үйдүн бул жагына өтөлү дагы, анан үйдүн ичине кирип бир катар көрүп чыгалы. Мына жагында эми майда теректер бар экен, туугандар. Бул жагын эми бактарак кыласыздар, кошумча курулуш кыласыздар, тетиги кошунасыныкындай сарайды курасыздар. Чегара бул жагы кайерден болуп калат? Ошол ажатканын жанынан. А, моно ажатхананын берки бурчу аттын тушунан экен да? Ооба. А, жакшы. А, мына жагында кошумча эшиги бар турбайбы, а? Топкага ушул жагынан кирет окшойт. Ооба, бул жерден ошо топкага. А, жакшы. Мына мен бул жагынан сиздерге широкий кылып көрсөтүп коеюнчу мына. Үйдүн күнгөй бет тарабынан, күнчыгыш тарабынан көрүнүшү ушул. Кирип көрүп чыгалы, кана жүрүңүздөр. Проекция, планировкасы кандай болду экен? Азыр өзүңүздөр кирип көрүп чыгасыздар. Өзү каякта? Айылдабы? Кыштоодобу? Ооба. Ошо кыштын күнү. Тиричиликте. Тиричилик менен ошо. А, машалла. Так, муну эмнеге сатып атат экен, а? Билбейсизби? Ушу пул керек экен да. Пул керек экен, а? Так, жакшы. Фундаменттин ичи засыпка болуптур туугандар. Стяжкасы калыптыр. А, кирип көрүп чыгалы. Ушул жерге кирип эле коридордон сол тарапты бурулуп карасаңыздар туугандар. Мына жерде бир бөлмө болот экен, а? Ооба. Моо связкан кирпичтерин таштаптыр биягына дагы, биягына дагы. Ушул жер дубал болуп тосулат окшойт. Дубал болуп тосулат. Бул бөлмөнүн эшиги бияк болобу ошондо? Ооба.
Nar жагынан айланып кирет экен да? Оо, бул жер холл кире бериш. А, жакшы. Бир терезеси бар экен бул бөлмөдө туугандар. Узун туурасы 4-3.5 болот. А, коридор менен түз өткөндө мынал жерге келип туруп, кайра сол тарапка бурулат экенбиз. Мынанын төрү дагы бир бөлмө болот окшойт, а, по-моему, а? Да, да, ошо связка ташталган. Нар жагы бир бөлмө. Ооба. Детский деп койсок болот экен, а? Детский же ошо кагаз иштерин жүргүзүүчү бир кичинекей кабинеттен. Кабинет болсо да. Аа, жакшы. Ал планда негизи туура, туугандар. Эми мына бул бөлмөгө кирели, мына чоң эшиктен бул жака кире турган болсок, бул 3-чү бөлмө, чоң бөлмө, зал, а? Зал. Зал. Залдын узун туурасы 4-6 экен туугандар. Сиздерге кандай көрүнүп атат? Мына 4-6. Бул жак туурасы 4 метр, ал эми узундугу болсо 6 метр чыгат. Бир чоң терезеси бар. Көчө жагында жайгашыптыр туугандар. Ушул фундаменттин ичи толтурулган. Эми ушул жерден сиздер сырттан киргенде тетиги коридор менен түз келип туруп оң жака бурулсуздар. Оң жака бурулганда бул жакта чоң холл бар экен, а? Ооба. Холл. Мына жагы дагы бир кана болот окшойт, а, по-моему, а? Мына бул сейсмопоезддон бери тоссо болот окшойт го. Же бир холл болобу экен, а? Бул жерде да ошо өзүнүн чертожунда пландары бар. Связкалар ташталып кеткен, тетигинде турат. Бул жерде кухня, неме? Ванна кылат, анан ошо мына чекеси ванна душ болот экен. Ооба. Биягы топка болот окшойт. Топка болот. Тетиги эшиктен сыртка кирип чыгат, а? Ооба. Көмүр отун алып чыгат. Ооба. А, жакшы. Моо сейсмопоезддерин көрдүңүздөрбү туугандар? Жакшы. А, жыгачтарында бир катар карап коюңуздар. Жараң сасна жыгачтар колдонулуптур. Мынал жерден дагы атайын ушу чертеж боюнча бөлүнөт экен туугандар. Ушул жер кыскасы холл. Каласаңыздар мына бул тумбадан тосуп туруп нар жагын өзүнчө бир спальня кылып алсаңыздар болот балдар үчүн. А бул жагында дагы бир бөлмө бар экен. Бул кандай бөлмө? Бул да спальня окшойт, а, же кухня болобу? Бул кухня болот. Бул дагы кухня ылайыкталган. Астында мындай подвалы даяр. Астына подвал дең, а, майда чүйдө койгонго болот экен. Жакшы. Консерва банкаларды, картошка алмаларды ушул жака түшүрүп койсок муздак турат да. Ооба. А, жакшы экен. Бул кухня узун туурасы 3.80x4 туугандар. Мында бир терезеси бар. Ушул экен да, эми. Демек бул үйдө канча бөлмө бар? Сырттан кирдиңиздер. Бир бөлмө, эки бөлмө детский, үчүнчүсү зал, төртүнчүсү холл. Каласаңыздар биягын дагы бир спальня. А, бул жер эми холл менен ванна душ тиги топка болот. А, бул жагы 5-чү бөлмө болот. Бул кухня болот туугандар. Эми жер үйдө жашайын бала чака менен дегендерге ушул бөлмөлөр менимче жетиштүү эле болсо керек деп ойлойм. Кайра кайттык анда сыртка чыгалы жерин бир катар көрдүңүздөр. Үйдүн аркасында 1-2 метр жер калтырды бекен. Үйдүн аркасында ушу 1 метрдин тегерегинде жер калса керек. 1 метрдин тегерегинде бар деңиз, а? Аны эми коопсуздук үчүн калтырып койгон дурус болот. Сиз тарабында, э? Ооба. Жакшы. Мынал жагында деле 1 метр бар экен го. Ооба. Аркасында деле 1 метр, көчө жагында деле 1 метр бар экен. Бул жерден эмнеге чукуду экен, а? Бул жерде ошо бирөөнү ал тетиги жака да чукулган. Нар жака да чукулган. Силиной яма, анан кудук. Бирөөнү кудук кылат, запас суу кармайт экен, бирөөсүн слив кылат экен да, септик. Ооба. Канализация. Ооба. А, жакшы. 7 сотук жери менен ушул үй сатууга коюлуп жатат. Баасы канча ака? Баасын келишим ба да. Канча? $40,000 деди, бирок келишебиз деди. А, болду анда. $40,000 кәми бар экен, а? Ооба. Сүйлөшөт экенбиз. Жүдө зор. Сиз бул жерде жашап аткан адам катары айтыңчы, бул жерде суу маселеси менен свет маселеси кандай? Суу бар. Эми убакыт сааты менен чыгат. Саат 12:00 5:00 чейин. 12:00 5:00. Свет келген. Келген. Демек суу свет бар. Бар. Маршрутка бияка кирбейт, эми трассага чыгышыбыз керек да? Ооба, маршрутка. Жакшы экен анда. Мен жыйынтыктайм туугандар. Суу светин айттык. Мектепке жакынбы мектепке? Мектеп, мечит бардыгы бар. Шаарга карайт. А, шаарга карайбы? Ооба. Жалалабадка шаарга карайт дең, а? Ооба. Городской жер экен да бир. Ошондой. Зор экен да. Жакшы экен анда. Шаардын статусунда экен. $40,000 кеми бар. Жалалабад шаары Кыргызстан айылы жаңы конуш туугандар. Жайгашкан жери жакшы, абасы таза, биягы жайыт, эгин тала жашаганга жакшы жер. Мына акыркы көчө, кошуналар көрүп турасыздарбы? Тиричилигин кылып атат. Моорусунан түтүнү буланып турат туугандар, жашап атат. Алардын катарына эми сиздер келип кошуласыздар да. Ийиси болсо айылда, тоодо, кыштоодо экен туугандар.
Bu videoyu sizler alıp koyunuzlar hemen. Jaksa söyleşe veresizler. Görüşkönçe mantırınızlar.